Мына жерде азыр биз дегенчи, мына дегенде, бул жерден болсо ушу эметип калганда. Жерде 12 метрде килейген темир бар экен, бочкабы, эмне? Ошол эки участокто жалпы ошол эки туристтик сезон жана сууга түшүү сезону башталып аткандыгына байланыштуу биз ошол эки кооптуу объектилерди биз текшерип жүрөбүз. Ошонун бири бүгүнкү күндө мына көрүп аткан могуреки бачок участогу, Таш Көмүр шаарынын жанында жайгашкан. Суунун алдында тиешелүү обследованияларды жүргүздүк: суунун тереңдигин, суунун агымын жана ошондой эле суунун алдындагы коопсуздук нерселерди аныктоо иш чарасы жүрүп өттү. Демек, ошонун жалпы жыйынтыгы менен, алдын ала жыйынтыгы менен бул жерге сууга түшүү өтө кооптуу экени аныкталып отурат. Ошондуктан биз тиешелүү биздин бүтүмүбүздү жарандык коргонуу комиссиясына беребиз, сунуштайбыз Ноокен райондук жарандык коргонуу комиссиясына. Жарандык коргонуу комиссиясы бул жерге ошол эки сууга түшүрбөө боюнча жарандарыбыздын коопсуздугун сактоо жана ошолордун адам өмүрүн сактоо максатында бул жерге ошол эки тиешелүү жарандык коргонуу иш чараларын жүргүзүш керек. Демек, бул жерге ошол объект бар экен. Ошол эки объекттин ээсине, бул жерде ошол эки айыл өкмөтүнө, ошондой эле башка тийиштүү органдарга тиешелүү тапшырмалар коюлуш керек. Жакында ошо каникулга чыгып, окууш мектеп балдары дагы өз алдынча ата энелерине айтпастан, бул жака келгенин айтпастан, үйдөгүлөргө кароосуз, чоңдорсуз өздөрү жаш балдар келип, өз алдынча көрүнгөн жээкке түшүп, кокустук болбош үчүн, ошолор кырсыкка учурабаш үчүн биз алдын ала ошол коопсуздук түшүндүрүү иштерин жүргүзүп баштадык.